Уйкудан ойгонгондо окулуучу дуба. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Өлтүрүлгөндөн кийин кайра тирилткен Аллахка мактоолор болсун, кайтуу ага гана. Уйку кичине өлүм болуп эсептелет. Уктаган адам өлүк сыяктуу эч нерсени сезбейт. Ошондуктан уйкудан ойгонгон адам өлүп тирилген сыяктуу болот. Ким силерден аманчылыкта, ден соолугу чың жана бир күндүк азыгы менен таң аттырган болсо, анда баардык дүнүйө анын колуна берилген сыяктуу болот. Бухари риваяты, Адаб ал Муфрод китеби, 300-хадис. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.